Кедейлик менен, анан өлүм менен коркутат. Шайтан коркутат экен. Шайтан коркутат, кедейлик менен коркутат шайтан. Шайтан башкача коркутат. Садака берейин десең, эй, мунун колунда эле бар, нормальный эле неме. Бул карасаң, күлкүчтүү турбайбы? Бербе. Карасаң, мында барсаң, бул лөөл экен, эй. Кой, буга такыр эле эме кылбай эле кой. Муну менен тиешең жок деп, баягы васваса кылып бердирбейт экен. Мечитке барса, молдо жеп коет. Сыртка берсе, тигилердин баары тең нормальный. Биягына берейин десе, субханалла, мамлекет жеп коет дейт. Туурабы? Күмөн сала берет экен, бердирбейт экен. Качан гана биринчи акчаны өп деп, шарт деп туруп берип салсаңар, мына ошондо, субханалла, шайтандын бели кырсып кетет экен да. Бергенди үйрөнгүлө, анан бере турган нерсени оңой бересиңер.